Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Ээлчиге бир жакшы тай чыгат экен, Абакандан келген тай. Азыр ушуну тартып көрсөтөлү, маалыматын видеонун жүрүшүндө айтып берем, туугандар. Кабак башын карагыла, моюнун кашказы, туугандар, мына өзгөчө кашка экен, карагыла. Көкүрөктүн кеңдиктерин көргүлө. Туяктары бир аз өзүп калып, туугандар. Тай негизи мүчөлүү тай экен, туугандар. Тай 7 айлыгында алган экен ээси, караганда 4 ай болду дейт, 11 айлык тай экен, Абакандан келген, туугандар. Мына, туугандар, келечекте бир жакшы, бир чоң ат боло турган тай экен. Мына, толук көрүнүшүн көргүлө. Азыр эшик жамгыр болуп, жете эле көрсөтө албадык. Азыр болбосо бир жетелеп чыгып көрсөтүп коебуз. Мына, арканын куттары, туяктары өзүп калыптыр, мүчөсү өтө жакшы экен, туугандар, ээлчи бап. Баасын сурап берейин азыр. Дарегин айта кетели, дареги Ак Суу району, туугандар, Жетиген айылында экен. Бир чоң эле аке карайт экен тайды, жакшы карапты өтө негизи, туугандар. Баасын дагы 200 000 кеми бар дейт, кеми болот экен, туугандар, кемин кылып берем дейт. Улуураак иш экен, сүйлөйм десем сүйлөбөй, бир аз тартынды, камерага тартынып атты окшойт. Номерлерди, туугандар, калтырап астына, Кыргызстан ичи доставкалар болот. Ай, жаныбар, жамгыр болсо да, туугандар, бир бастырып көрсөт көргүлө, туугандар. Нары бастырчы, жакшы тай экен. Баазында менин оюмча сонун айтты, туугандар. Жаныбар, кыймыл аракети да өтө жакшы экен, туугандар. Булчуңдарын да көрүп койгула.